Кыргызстанда уран генин чалгындоого казууга тыюу салынып, парламент саясий чечим кабыл алды. Бирок депутаттар бул маселени биринчи эл көтөрүп чыккандан кийин талкууга алганына арданышты. Жогорку кеңеш, өкмөт өзүн башы менен эч убакыт кылбай эле ушу только последствия менен жүрөт экен деген мааниге алып келип атат да биздичи. Саясий чечим кабыл алынганы менен анын арты эмне алып келери азырынча белгисиз. Уран казууга уруксат алган 18 компания унчукпай кете берүүгө макул болобу? 6 жыл мурда абактан чыгарылган Азиз Батукаевдин иши боюнча алгачкы камоолор башталды. Мыйзамдагы ууруга лейкоз деген диагноз койгон дарыгерлер камалды. Если в костном мозге количество бластных клеток более 20%, это острый лейкоз. Батукаев, у него кровь была хорошая. Печёночные тесты в норме, ЭКГ в норме, все в норме, можно в космос летать. Чечим чыгарган сотко, ага макул болгон прокурорго, арачага түшкөн акыйкатчыга, криминалдык төбөлдү узаткан генералдарга кол жетеби? Лейкоз деген оору менен ооруйт экен, бул каннын рагы да. Кан бүт раковый клеткалар толуп кеткен. Андан тышкары боорду эме каптап кеткен, чел каптап кеткен. Митингде коюлган талаптар аткарылган жок. Сот Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотоновдун ишин кайра кароо өтүнүчүн четке какты. Соттук актылардын калган бөлүктөрү өзгөртүүсүз калтырылсын. Токтом акыркы даттанууга жатпай. Алардын мүлктөрү гана камактан чыгарылды. Ал эми Садыр Жапаровдун жаза мөөнөтү 1,5 жылга гана кыскартылды. 10 жолу өзгөрүүгө дуушар болгон конституцияга 26 жыл толду. Эртең алгачкы баш мыйзам кабыл алынган күн. Кийинки убакта конституция деген сөз бир жөнөкөй законду өзгөртүүдөн да жеңил болуп калды да. Кыргызстанда жакын арада дагы конституциялык реформа болобу? Документ алмаштыруудан жашоо оңолобу? Саламатсыздарбы, эфирде апта жыйынтыгын чыгарган жумалык берүүсү, студияда Мирзат Муканов. Президент уран маселесине акыркы чекитти койду. Бүгүн өлкө башчысы Орунбай Жээнбеков мындан ары Кыргызстанда уран казылбайт деп так кесе айтты. Атабадан калган таза табиятты, жашыл жаратылышты урпактарга жеткирүүгө милдеттүүбүз, деди президент. Мамлекет башчысы кызыл омполдогу абалды ген казуу тармагындагы башаламандыктын өзүн билемдик саясаттын жыйынтыгы деп баалады. Эгемендик жылдарында жалпысынан жер казынасын пайдаланууга 2,5 миңден ашык лицензия берилген. Акыркы 8 жылдын ичинде тоо-кен тармагына тиешелүү 100 жакын кылмыш иши козголгон. Бирок көбү аягына чыкпаптыр. Генге уруксат берүүдө көп учурда мамлекеттин жана коомдун кызыкчылыктары эске алынбай, тар чөйрөнүн айрым таасирдүү топтордун кызыкчылыктары жогору турган. Мындан улам былтыр лицензия берүүнү кылдат анализдеп, инвентаризация жасоо сунушталып, жаңы лицензияларды берүүгө мораторий жарыяланган, деди президент. Кызыл омполдогу уран казылбайт. Эми ачыгын айтканда өкмөттүн бул маселеге болгон кайдыгер мамилесине улам коом жүргүзүлөн көрүштү. Анан баса белгилеп айтам, дагы бир жолу басалап айтам. Жөндөн жөн эле жүргүзүлөн көрүштүк. Саясатка айлантырышы да жөндөн жөн. Мына азыр баардыгына билесиңер, мына керемет Ысык көлүбүздө туристтик сезонго даярдыктар болуп жаткан кезде мындай дүрбөлөң жалпы туризм тармагына балта чапкан кыянаттыкка барабар. Ошондуктан мен массалык маалымат каражаттарына жарандык коом мекендештериме айтарым, бул жерде тынчсызданууга эч кандай негиз жок. Активдүү позицияны көрсөтүп, мына Кыргызстан ачык жарандык коом экенин мына дагы бир жолу мына далилдедик. Баардыгы ачык айкын болду. Биздин кымбат сүйүктүү Кыргызстаныбыз бул таза экологиянын, таза суунун, таза абанын өлкөсү. Биз бул табиятты бузганга баарыбыз тең чогуу буга жол бербейбиз. Муну көздүн карагандай сактайбыз.
уран кенин иштетүүгө каршы нааразычылык акциялары биринин артынан экинчиси өтүп, кол топтоолор жүрүп, жөө жүрүштөр башталганда гана өкмөт менен парламент ойгонду. Демейде эл кыйналып жатат деп өздөрүн чыныгы эл өкүлү көрсөткүсү келген депутаттар уран маселесине келгенде ушул жума барып араң талкуулашты. Анда дагы толук курамында эмес. Элдин уулануу коркунучу пайда болуп, экология кыйроо алдында турганда ушул маселени кароо учурунда парламенттин залынан бирин серин гана депутаттарды байкоого болду. Журналисттер колго санаганда 30га да жеткен эмес. Ал эми каттоодон өттү деп көп сан көрсөтүлүп турат. Эми парламентте мындай учур көп эле болот да. Уран маселесине келсек, парламент элдин нааразычылыгы күчөй баштагандыктан саясий чечим кабыл алууга аргасыз болду. Депутаттар чыгарган токтомго ылайык, Кыргызстандын аймагында уран кендерин чалгындоого жана казууга тыюу салынды. Расмий маалымат боюнча өлкө аймагында уран кенин чалгындоого 18 лицензия берилиптир. Анын 4-ү биосфералык аймак деп эсептелген Ысык Көл областында жайгашкан. Эми анын баарынын иши токтотулду. Ошондой эле лицензия алган компаниялардын ишмердүүлүгү текшерилмей болду. Анткени алар канчалык деңгээлде мыйзамды сактап, уранды казууда айлана чөйрөгө зыян тийгизген жокпу аныктоо керек. Мындан тышкары уран казылган аймактардагы уулуу калдыктарды иштетип зыянсыздандыруу тапшырмасы коюлду. Эми мунун баарын аткаруу көп кыйынчылыктарды жаратса керек. Анткени лицензия алган ишканалар парламент саясий чечим кабыл алыптыр деп оокаттарын жыйып чыгып кетпеси турган иш. Эл аралык сотко кайрылуулар башталуу коркунучу бар. Кызыл омполго уруксат документин алган Кыргызстандагы Евразия ишканасы эле 270 миллион сом сарптаганын кайра-кайра жарыялап келет. Эмнеси болсо дагы эл өкүлдөрүнүн саясий эрки менен экологиялык кырсыктар алдын алынды. Бирок айрым депутаттар муну жалгыз парламенттин эрдиги катары көрсөтүү керек деп чыкканы таң калтырбай койбойт. Кээ бир эл өкүлдөрүнүн ою боюнча уран кенине байланыштуу маселени жогорку кеңеш өзү эле демилгелеп карап чечим кабыл алыптыр. Ал эми ысык суукка, жаан чачынга карабай айлап митинг өткөрүп катуу талаптарды коюп келгендердин эмгеги чоң экенине айрым эл өкүлдөрү чычалады. Коомдук резонансты эске алуу менен деген ушу редакционный алып койбой эле ошону. Жогорку кеңеш, өкмөт өзүн башы менен эч оокат кылбай эле ушу только последствия менен жүрөт экен деген мааниге алып келип атат да биздичи. Эл, коомчулук көтөргөн маселеге гана биз реакция кылып, анан неме депчи, бунун немеси бар да? Түйүү бар да? Биз көрүп турабыз, муну коомчулук алып чыкты, аны жашыруунун кереги жок. Баягы кыргызда жакшы сөз бар, ата сөзү бар: бала ыйлабаса эмчек кайдан деп. Мына ошонун негизинде ошону көтөрүлдү, коом алып чыкты. Жогорку кеңештин токтомду болбор сиздердин колуңуздарда турат. Бүтүн аймактагы Кыргызстандын уран чыга турган месторождениялар токтотуу айтылды. Макул 90, каршы жок, баары 90, катталды 108, токтом долбоор кабыл алынды. Рахмат. Жалпысынан жакшы токтом чыгарып бердик. Мындан кийин кандай мыйзамдар иштелип чыгат, депутаттарына иш аракеттерин кылып атат. Өкмөткө да сунуштайбыз, сиздер да мыйзам долбоорун иштеп чыгыңыздар, анан кийин дагы талкуу болот. Бирок негизинен жалпы элге кайрылып кетебиз. Урматтуу депутаттар, мына саясий парламент саясий чечим кабыл алдык. Бул саясий чечим ушу Кыргызстандын баардык аймактарында тийиштүү болгон уран иштетүү месторождениялардын баардыгы токтотулат, иштелбейт. Чалгындоо жана иштетүү максатында баардыгы тыюу салынат. Бирок митингке чыккандардын талабы дайым эле аткарыла бербейт экен. Жогорку сот Садыр Жапаровдун ишин карап, анын тарапташтарынын өтүнүчүн канааттандырган жок. Болгону жаза мөөнөтүн 1.5 жылга кыскартты. Садыр Жапаров 11.5 жылга кесилген эле. Эми 10 жыл түрмөдө отурат. Жогорку сот Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотоновдун иши боюнча өтүнүчтү дагы четке какты. Көпчүлүк кечээ Текебаев менен Чотонов абактан бошотулат деп күтүп жаткан болчу. Бирок ФИМИДА өкүлдөрү айыпталуучулардын өкүмүн өзгөрүүсүз калтырды. Алардын жактоочулары жаңы жагдайлардын негизинде кайра баштан карап чыгуу үчүн ишти 1-май райондук сотуна жөнөтүүнү өтүнүшкөн. Бирок буга судьялар макул болбой коюшту. ФИМИДА өкүлдөрү айыпталуучулардын мүлкүн аресттен гана чыгарып берди. Өмүрбек Текебаев менен анын партиялашы Дүйшөнкул Чотонов россиялык жарандан 1 миллион доллар пара алган деп күнөөлөнүп, 2017 жылы 8 жылга соттолгон.
Быйыл ишти кайрадан кароого жаңы 5 жагдай пайда болду деп тарапташтары өтүнүч келтирген. Бирок бул аракеттен дагы майнап чыкпай калды. Жаза аткаруу кызматынын эсе боюнча Өмүрбек Текебаевдин абактагы мөөнөтү 2020 жылы 27 июнда аяктайт. Ал эми жатак абакка эмдиги жылы 10 февралда чыкса болот. Текебаев менен Чотонов боштондукка кечээ күнү чыгат деп күтүп жаткандардын үмүтүн соттун соңку чечими таш каптырды. Көбү өлкөдө сот реформасы жүрбөптүр деп нааразы болушту. Сотолгон Текебаев Өмүрбек Черкесович жана Чотонов Дүйшөнков Тезекбаевичке карата колдонулган үмүтү конфискациялоо жазалары бөлүгү алып салынсын. Соттук актылардын калган бөлүктөрү өзгөртүүсүз калтырылсын. Токтом акыркы датанууга жатпай соттук отурум жабык. Текебаев менен Чотоновдун иши, Жапаровдун иши бул саясий иштер. Бул резонанстуу иштер. Бул жалпы коомчулуктун көңүлүн бурган иштер. Жапаровдун иши, Текебаевдин иши, Чотоновдун иши эл аралык институттарда каралып аткан иштер. Эми ушул иштер боюнча жалпы сот реформасына, жалпы мыйзамдуулукка коомдун берген баасы болот. Я думаю, что есть и другие факты и доказательства. И в рамках законодательства адвокаты будут продолжать свою работу, будут обращаться для того, чтобы все же эти факты нашли отражение и были рассмотрены судом. Но для этого нужно, чтобы судьи руководствовались буквой закона и совестью прежде всего. А эти надежды, да, они на самом деле тают. Камакта отурган Өмүрбек Текебаевди 2010 жылдагы Конституциянын атасы деп атап коюшат. Бирок саясатчы апрель окуясынан кийинки баш мыйзам деле жазган жок. Текебаев өлкөдөгү дээрлик бардык конституциялык реформаларга активдүү катышкан. 2016 жылкы референдумга каршы чыгып, ошол маалдагы бийликтин каарына кылган. Эгемен Кыргызстанда Конституция 10 ашык жолу алмашылды. Саясатчылар санактан дагы жаңыла баштады. Конституция жөнүндө кепти жөн жерден козгогон жокпуз. Эң биринчи баш мыйзамдын кабыл алынганына эртең 26 жыл толот. 1993 жылы 5 майда легендарлуу парламент Кыргызстандын биринчи конституциясын кабыл алган. Бирок бир жылдан кийин эле Акаев аны алмаштырып, бул өнөкөткө айланып, бийлигин күчтөндүрүү үчүн 5 жолу референдум өткөрүп жиберди. 5 жыл өлкөнү башкарган Бакиев деле андан кем калбай 2 жолу баш мыйзамды өзгөртүүгө жетишти. Келген ар бир бийлик конституцияны алмаштырууну адатка айлантты. Жада калса 2020 жылга чейин тийми жок деген мораторий дагы жардам бере албай калды. Кыргызстанда соңку референдум 2016 жылы өттү. Бирок ал өзгөрүү дагы өтөсүнө жетпей калды деп былтыртан бери кайрадан конституциялык реформа тууралуу демилгелер көтөрүлүүдө. Атайын түзүлгөн кыймыл юстиция министрлигинен мыйзам долбоорун каттоодон өткөрүүгө да үлгүрдү. Бул аракет эмне менен аяктарын айтуу кыйын. 5 майга карата бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков Конституциялык палатанын судьялары менен жолугушту. Өлкө башчысынын айтымында Кыргызстандагы туруктуулукту камсыз кылууда Конституциялык палатанын ролу чоң. Элдин бийликке болгон ишенимин кайтаруу биздин башкы максат. Революциялар кайталанбаш үчүн адамдын укугун корголгон таза коом, ачык бийлик системасын түзүү керек. Президенттен тарта ар бир адам өзүнөн баштап таза иши менен үлгү көрсөтүшү шарт, деди Сооронбай Жээнбеков. Жолугушуунун соңунда өлкө башчысы судьяларга Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынын топтомун белеке берди. Көп жолу өзгөрүүгө дуушар болгон конституция тууралуу кесиптешим Элизат Эркинтур алгачкы баш мыйзамды кабыл алган легендарлуу деген атка конгон парламенттин спикери Медеткан Шеримкуловду кепке тартты. Кезек экинчи студияда. Саламатсыздарбы, бүгүн биздин студияда легендарлуу парламенттин спикери Медеткан Шеримкулович, саламатсызбы? Саламатсыз. Эртең мына алгачкы конституциянын эгемен Кыргызстандын алгачкы конституциясынын кабыл алынганына 26 жыл толуп атат. Баш мыйзамды 93 жылы 5 майда легендарлуу парламент кабыл алганда ошол күн кандай болду эле, ошол күндү эстесеңиз? 1993 жылдын 5 майында биз эгемендүү Кыргыз Республикасынын алгачкы конституциясын кабыл алдык. Бул конституциянын негизи болуп 1990 жылдын 15 декабрында кабыл алынган Кыргыз Республикасынын суверендүүлүгү жөнүндө декларациянын негизинде. Ошол декларацияны
кабыл алганда бир пункту бар болчу, ошо декларациянын негизинде Кыргыз Республикасынын жаңы конституциясын иштеп чыгуу деп. Себеби 90-жыл декабрь бул Советтер Союзунун жашап турган мезгили, өзүн Советтер Союзунун доорунун мезгили болчу. Мына ошол доор мезгилде биз Кыргыз Республикасын Кыргыз Советтик Социалисттик Республика деген атын алып коюп, Кыргыз Республикасы деп ошол 90-жылдын 15-чи декабрында декларацияга киргизгенбиз. Анан 90-жылдын декабрынан баштап мына 93-жылдын 5-чи майына чейин биз конституциянын үстүндө абдан тыкыз иштедик. 3 жыл, э? 3 жыл. А дегенде жарым жылдын арасында бизге кандай конституция керек деген концепциясын иштеп чыгып, ошо концепцияны талкууга чыгарып, элдин алдында бир чоң талкуу өткөргөндөн кийин, анан кийин конституциянын өзүн текстинде иштей баштадык. Мен айтар элем, ушул биздин конституциябыз, биринчи кабыл алынган конституциябыз дүйнөлүк алдыңкы өнүккөн өлкөлөрдүн конституцияларынын бардыгын ошолорду мындай тыгыз карап, терең карап, терең түшүнүп, ошолордун бизге кайсы жагы туура келиши мүмкүн, кайсы жагы бизге жакын болушу мүмкүн деп биз Батыш Европанын конституцияларын, Американын, өнүккөн Азия өлкөлөрдүн конституцияларын, ошолордун баарын тең карап, ошонун негизинде анан кийин бизге татыктуу, бизге туура келе турган биздин тарыхыбызга, маданиятыбызга, менталитетибизге, өзүбүздүн кулк мүнөзүбүзгө, анан жаңы куруп жаткан эгемендүү мамлекетибиздин келечеги элдин мындан аркы турмушу, мындан аркы элдин ой пикирине туура келе турган конституцияны иштеп чыктык деп мен ойлойм. Бирок ошол силер кабыл алган конституциянын өмүрү кыска эле болгонсо да, анткени ошо 94-жылы эле кайра өзгөртүү киргизилип жатат да. Эмнеге мындай болуп калды? Же жакшы бышырылган эмес беле силер кабыл алган конституция? Бул конституция 93-жылкы конституциядан өткөн, андан жакшы, андан биздин мамлекеттин жана элдин кызыкчылыгына жооп бере турган бир дагы конституция иштелип чыккан жок. 1994-жылдын 24-октябрында ошол мезгилдеги президенттин инициативасы менен референдум өткөрүлдү дагы, конституцияга өзгөрүү киргизилип, анан конституциядан, конституция боюнча парламент эки палатадан парламент болот жана башка бир өзгөрүштөр кирип кетти да. Мен ушу сиздин сөзүңүзгө жооп берип коеюн. Ошол конституциянын өмүрүнүн кыска болуп калгандыгы, эмне үчүн бир жылдан кийин эле, бир жарым жылдан кийин өзгөрүүлөр кирип кеткендиги жөнүндө айтып коеюн, түшүндүрүп, бизди угуп жаткан элибиз дагы туура түшүнсүн. Конституцияны жаңы кабыл алганда ошол мезгилдеги президент Акаев ушунчалык кубанып, трибунага чыгып айтты эле, биз ушундай жакшынакай конституцияга кабыл алдык, ушул конституцияга биз курандай мамиле жасашыбыз керек, ыйык мамиле жасашыбыз керек деп. Ошол конституцияны Акаев убагында бир нече жолу өзгөрттү. Куранга тең бийликти күчтөндүрүү максаты болгонда. Куранга теңеп ошонун ыйыктыгын кетирип алды да, ар кимдин өз башына тийип калды мындай анча айтканда. Ал эми ошол 1994-жылкы октябрдагы, 96-жылкы февральдагы, 98-жылкы декабрдагы өзгөртүүлөрдүн баардыгы тең эле бара бара президенттин бийлигин бекемдетүү болуп калды. Бийлик ушунчалык бекем болгондон кийин, адегенде Акаев ушу конституция боюнча менин укугум Англиянын королевасынын укугундай эле болуп калды, менде эч кандай укук жок деп укугун көбөйтүп отуруп, акырында ошол укукту көтөрө албай калды. Мен бул жөнүндө айткым да келбейт, бирөөлөрдүн фамилиясын ушул жерде эстегим да келбейт, сиздин айтканыңызга карата гана айтып жатам. Ал эми ушул конституция боюнча ушул убакка чейин ар түркүм кыймылдар бар, 1993-жылкы конституцияны калыптандырыш керек деген. Сиз ошого кошуласызбы? Ошол ойду айтып жүргөндөр көп. Ошол ой айтып жүргөндөр, ошол боюнча өзүнчө кыймыл да бар. Мына республиканын көрүнүктүү ишмерлеринин, мамлекеттик коомдук ишмерлеринин бири Азымбек Бекназаров дагы ошону айтып жүрөт, жана башкалар айтып жүрөт да. Кийинки өзгөрүлгөн конституциялардан мен айтар элем, көпчүлүк өзгөрүүлөрдүн эч кандай кереги да жок болчу. Кийинки убакта ашык жолу өзгөрттүк да биз э конституцияны. Ооба, кийинки убакта конституция деген сөз бир жөнөкөй законду өзгөртүүдөн да жеңил болуп калды да. Маселен 2006-жылы ноябрда бир конституция кабыл алынды.
декабрда бир конституцияга кол алынды. Бул ошо конституцияга болгон биринчиден түшүнүктүн жоктугу, экинчиден конституцияга жөнөкөй бир жөнөкөй күнүмдүк гана документ катары карап койгон туура эмес ошол мезгилдеги жетекчилердин болгон кадамы. Мына ошол өзгөртүүлөрдү баардыгы тең коомдо биринчиден конституцияга сый мамиле жасалбай, конституцияны каалагандай өзгөртө берсе болот экен ой пикир түзүлүп калды ошондой. Бирок былтырдан бери сиз өзүңүз бизге азыр конституциялык реформа керек деп айтып жатасыз да. Мен жакында эле жана ошол демилгелүү топ юстиция министрлигинин каттоодон да өтүптүр ушу мыйзам долбоорун ишке киргизүү боюнча. Демек дагы керек турбайбы бизге өзгөртүү? Себеби 2015 жылкы парламенттик шайлоодон кийин мен айттым. Мына 2010 жылы конституцияны кабыл алганда бул конституция 2020 жылга чейин өзгөрбөйт деп статьясында жазылып турат, туурабы? Мен айттым. Эми алдыда 5 жыл бар. Биз легендарный парламенттин убагында конституцияны шашпай 3 жыл талкуулап жатып кабыл алган болсок, мына азыр биздин алдыбызда 5 жыл бар. Шашпай конституцияны талкуулайлык. Эл менен сүйлөшөлүк адегенде, эл эмне дейт? Башкаруунун кайсыл формасын өтөлтөйт? Парламенттик болобу, президенттик болобу, же аралаш болобу? Ошону эл менен адегенде чечип алып, анан кийин ошонун негизинде элдин сунушу боюнча, элдин каалоосу боюнча конституциянын жаңы текстин жазып, анан кийин өзгөртпөй тургандай кылалык деп. Мен ушул ойду айтып жатам да. Бирок азыр айрымдар айтып атышат, ошондой эле өлкө жетекчиси да айтып кетти да, ушул конституция менен иштеп кете берсек эле биз парламенттик башкарууга өзүн өзү өтө алат депчи. Айрымдар айтып жатат, бул жерде кеп конституцияда эмес, кеп ошонун аткарылышында, адамдарда, бийликте отургандарда депчи. Балким конституцияны өзгөртпөй эле ошол жака ыктайбыз, эгер биз парламенттик башкаруу жолуна түшкөн болсок. Ошондой ойлор дагы бар. Эгер андай ойлор боло турган болсо, биз парламенттик системага өттүк деген сөздөн да токтотуп коюш керек дагы, айтыш керек. Биз мурда кандай президенттик башкаруу менен келе жатсак, ошол бойдон эле келе жатабыз деп. Бүгүн карап көрсөк, мына бүгүн карап көрсөк, чындыгына келгенде президенттин укугу 2016 жылкы өзгөрүүлөрдүн негизинде канчалык кыскарганына карабастан, өкмөт дагы, парламент дагы президенттин лоозуна карап турат. Президент эмне десе ошондой болот. Ал конституцияда жазылды беле ошондой. Жок, маселе ошондо турат да. Андай болсо биз парламенттик республика болдук деп айтып кереги жок. Биз мурдакыдай эле мына президентти эл шайлап атат, президентке эл ишенет. Демек парламент дагы, өкмөт дагы президенттин айтканын аткарыш керек деш керек. Азыр президент эмне үчүн аргачтан мына президенттин бул эмгеги чынын айтканда. Муну бул жагынан сындабай, бул жагынан аргачтан колдошубуз керек. Президент болгондо дагы чарба иштерине кийлигишип атат. Өкмөттүн бүтүрө турган иштерин мына президент жүргүзүп жатат. Ал аргач болуп жатабы же өзү эле кийлигишип жатабы? Жок, ошого бүгүнкү акыбал түртүп атат ал кишини. Себеби эгер президент өзү кийлигишмейинче бул маселелер чечилбей, бул маселелер ордунан жылбай жатпайбы. Демек биздин бүгүнкү өкмөтүбүз өзүнүн ишин тастыктап, өзүнүн ишин мындан ары дагы бир активдештириш керек да, биринчиси. Экинчи, парламент дагы өзүнүн болгондо дагы жалаң эле закон чыгаруу, мыйзам чыгаруу функциясын эмес, бул жанагы контролдук функциясын дагы колго алыш керек. Мына кечэ күнү жакында эле парламент ушу 2 ай өткөндөн кийин барып, мынабу республикадагы эң бир актуалдуу болуп жаткан маселе уран маселесин карап атышат. Муну эгер парламент активдүү болгондо, эгер ошо элди конституция укук берип жатат. Да, элди ойлогондо, элдин болгондо дагы элдин көтөрүп жаткан маселеси, актуалдуу маселе көтөрүп жатканын көрүп, ошо элди митингке чыгарганга жеткирбей туруп карап коюш керек эле да. Өкмөткө тапшырманы ошондой эле берип, мына өкмөт 2 айдын ичинде же ары же бери бүтмөк болчу. Мына ушул мына майдын башында карап отурушат. А бул маселе болсо мартта чыккан маселе болчу. Дагы бир нерсени тактай кетейин да, бул кичине темадан алысыраак, акыркы күндөрү элдик курултай институтун түзүү керек деп жатышат да. Демилгелүү топ дагы активдүү иштеп, мыйзам долбоору да жазыла баштаптыр да. Негизи бизге парламенттин үстүнөн дагы бир орган керекпи? Элдик курултай негизи керекпи? Элдик курултай керек, бирок анда парламент эмне керек? Жок, сиз мени угуп койсоңуз, элдик курултай керек, бирок элдик курултайдын өзүнүн функцияларын, анын укуктарын ошону чектеп,
ошону конституциялык закондун негизинде кабыл алыш керек. Анан сиз айткандай президенттин үстүнөн бир орган, парламенттин үстүнөн бир орган, өзүнчө бир дагы бир орган түзүшүнөн дайын эч кандай кереги жок. Негизи курултай керек деген статья бүгүнкү конституцияда турат да. Маселе ошол курултайдын өзүнүн функцияларын, ошону аткара турган иштерин, ошонун укугун эми тактап чыгыш керек дагы, анан ошол кабыл алынган закондун негизинде анан курултай иштесе болот. Ал эмне иш кылат анан? Аны законун адегенде талкууга алып чыксын, көрөлүк, ортого салалык. Биз дагы ой пикирибиз менен бөлүшөлүк, анан көрөбүз. Темага кайтып келсек, ошондо азыркы конституцияга өзгөртүү киргизүү керекпи же баш мыйзамды баш оту менен кайра жаңы редакциясын кабыл алуу керекпи? Мен жеке оюмча жаңы редакциясын кабыл алышыбыз керек. Себеби мына 2010 жылы кабыл алынган конституция эмне үчүн ошол убакта эл колдоп берди? Ушул убакта ушул күнгө чейин айтып келе атпайбызбы? 10 жылкы конституцияны эл колдоп берген. Туура, эл колдоп берген. Бирок ошол мезгилди эске алыш керек. Каргаш алуу Ош окуясы. 7 апрелдеги биздин Ала Тай антындагы биздин ондогон, мына 90 биздин кыргыздын жигиттери, адамдары кайтыш болуп отурат. Мына ошолордун элеси биздин тарыхыбызда, биздин элибиздин көңүлүндө төлөк болуш керек. Биз бул каза болгон кишилердин элеси, алардын арбагы биз үчүн ыйык. Биз аны эч убакта унутпашыбыз керек. 10 жылкы кабыл алынган конституция эмне болсо дагы республикада тынчтык болсун деп туруп, эл конституциянын шашылыш, конституциянын негизине, анын маңызына терең түшүнбөй туруп кол коюп беришкен болчу. Кол көтөрүп беришкен болчу. Колдоп беришкен болчу. Кандай жаңы болгондо кандай эмне өзгөртүү киргизиш керек? Ошондо анан өлкөбүз өнүгүп кетет. Анда мындай болуш керек. Президенттин функциясы, өкмөттүн функциясы, парламенттин функциясы бирине бири өтпөс кылып, биринин функциясын бири басып албаш кылып, бийлик ортосунда бийлик талашы болбогондой кылып туруп конституцияга кабыл алышыбыз керек. Мына маселе ошондо болот. Ошого даярбызбы азыр Кыргызстан? Азыр. Ар бир бийлик биринкине бири кийлигишме өтө эле көп. Өтө эле көп. Өкмөттүн ишине парламент кийлигишип атат. Өкмөттүн ишине президент өзү баш болуп мына чуркап жүрөт, аракет кылып, инвестиция алып келип берейин, чарбаны көтөрүп берейин, башка иш жасап берейин деп. Туурабы? Мына ошого келгенде президент мүмкүн парламенттик, эгерде парламенттик республика өтө турган болсо, президент анда мындай бир официальный эле фигура болуп калат. Аны эл шайлабайт, аны парламент шайлап коет. Эл шайлаган президенттин укугу дайыма жогору болот. Себеби эгерде президент парламент менен сөз табыша албай калса, эгерде президент өкмөт менен сөз табыша албай калса, президент түздөн түш элге кайрылышы мүмкүн. Силер мени шайлагансыңар. Мен силердин мандатыңар менен келгем. Мен мынамдай болуп жатам. Мен мындай оюм мынамдай десе эл колдоп берет. Демек жанагы 2020 жылга чейин өзгөртүү киргизүүгө болбойт деген мораторияга жеткенге чейин мөөнөт демилгелүү топ түзүп, конституциялык кеңешме түзүп, ушул жаңы конституция үстүнөн иштеш керек деп ойлойсуз? Мен ошондой деп ойлогон болчумун. Эми азыр жетишпей калдык. Эми жетишпейбиз. Эми жетишпей калдык. Мен бул боюнча Сооронбай Шарипович менен дагы жолугуп сүйлөшкөн элем. Сооронбай Шариповичтин ою мындай: эми эмки жылкы келе жаткан 2020 жылкы келе жаткан парламенттик шайлоону жакшы тынч өткөрүп алалык. Ошол парламенттик шайлоону тынч өткөрүш үчүн бир топ шайлоо жөнүндөгү закондорго өзгөрүүлөр киргизилет, шайлоо жөнүндөгү кодекске өзгөрүүлөр киргизилет, жанагы партиялык списка боюнча жана башкалар боюнча ушул партиялардын ролу боюнча, партиялар аркылуу келе турган список боюнча, тизме боюнча, ушулар боюнча жакшы тартипке сала турган документтер кабыл алынып туруп, анан ушул шайлоону тынч өткөрөлүп, парламенттик шайлоодон кийин, анан кийин конституциялык реформага баралык деп Агиш айтып жатат. Мен Агишинин макулдугумду билдирдим. Рахмат анда маегиңизге. Бүгүн биздин студияда конокто легендарлуу парламенттин спикери Медеткан Шеримкулов болду. Саламатта калыңыздар. Жаманбы, жакшыбы конституция жазып, өлкөдө саясий орду чоң Өмүрбек Текебаевди бошотууну сот ыраа көргөн жок. Бирок ФМИДА өкүлдөрү
жогорку кеңештин депутатын өлтүргөн, массалык башалмандык уюштурган, ири көлөмдөгү баңгизатын, курал жаракты мыйзамсыз алып жүргөн деп айыпталып, 16 жылга эркинен ажыратылган Азиз Батукаевке өтө эле гумандуулугун көрсөткөн. 6 жыл мурда Нарын шаардык сотунун чечими менен Куландай Соо криминалдык төбөл 2 жумада өлөт деген жүйө менен абакта мөөнөтүнө мурда бошотулуп, аэропортко чейин жогорку уюшкандыкта узатылган. Анда бул окуя коомдук резонанс жараткандыктан кылмыш иши козголуп, бир эки адамды кызматтан алып, ошол бойдон унуткарып коюшкан. Бирок мыйзамдагы ууру Азиз Батукаев оор стадиядагы кан рагынан көз ачып жумганча айыгып, Россиянын аймагында криминалдык ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Ушул жылдын башында Азиз Батукаевдин абакта мөөнөтүнө мурда бошотулушу боюнча кылмыш иши жандандырылганы кабарланган. Кече болсо алгачкы камоолор башталды. Ден соолугу космоско учканга жол берген криминалдык авторитетке лейкоз деген диагноз коюп, түрмөдөн чыгарылышына себеп болгон аныктаманы жазган эки онколог тергөө абагына киргизилди. Врачтарга мамлекеттик документтерди жасалмалаган, коррупциялык иштерге катышкан деген айыптар коюлду. Ушул эле иште онкология борборунун мурдагы жетекчиси дагы күнөөлөнүп жатканы кабарланды. Бирок кылмыш иши дарыгерлер менен эле чектелип калбаса керек. Ошо кездеги саламаттыкты сактоо министри, күч түзүмдөрүн башкарган вице-премьер-министр, жазаларды аткаруу кызматынын жетекчиси, 6 жыл мурдагы башкы прокурор менен акыйкатчыга жана чечим чыгарган сотко дагы соолдор көп. Тергөө дыкат жана акыйкат жүргүзүлсө, алдыда чоң чуулгандуу иштердин бет ачылганы турат. 6 жыл мурда Азиз Батукаевдин иши коомдук резонанс жаратканда, аны бошоткондордун актанганын жана бийлик уюшкан кылмыштуу топторго баш ийип берди деп кейигендердин архивдеги тасмаларын кабарчыбыз чогултту. Мыйзамдагы ууру Азиз Батукаев кан рагы менен ооруйт деп мөөнөтүнөн мурда бошотулганда буга Нарын шаардык сотунан башка эч ким ишенген эмес. Учурунда катуу билдирүүлөр жасалып, парламенттик комиссия түзүлүп изилдегени менен иштен майнап чыкпай, жабылуу аяк жабылуу бойдон калган. Андан бери туура 6 жыл өттү. Ал эми 2 жуманын ичинде өлүп калышы мүмкүн деген Азиз Батукаев Россиянын аймагында криминалдык ишмердүүлүгүн активдүү жүргүзүп, ар кайсы курорттордо эс алып жатканы тууралуу маалымат таратып турат. Өткөн айда башкы прокурор Өткүрбек Жамшитов парламенттин отурумунда отчет берип жатып, Азиз Батукаевдин абактан мөөнөтүнө мурда бошотулушу боюнча кылмыш иши жанданганын айтып, тиешелүү адамдардын баары суракка чакырылып жатканын билдирген. Батукаевдин иши жандандырылып, бүгүнкү күндө сотко чейин көндүрүш башталып жүрүп атат. Январдан бери. Мени качан чакырат? Мен качан барам? Сизди чакырышат, пландаштырып, биз группаны түзүп, сизди сурашат. Сиз ага чейин да суралгансыз көп катар кылмыш иши боюнча. Бул билдирүүдөн 2 жума өткөндөн кийин Азиз Батукаевдин бошотулушуна байланыштуу алгачкы камоолор башталды. Маалыматтарга караганда мыйзамдагы оорунун абактан мыйзамсыз чыгарылышына тиешеси бар дарыгерлер камакка алынды. 1 май райондук сотунун чечими менен гематология борборунун директорунун мурдагы орун басары Эмил Макынбетов жана ушул эле ооруканада иштеген мурдагы лаборант Ирина Цопова тергөө абагына 2 айга киргизилген. Мындан тышкары гематология борборунун мурдагы директору Абдухалим Райымжанов дагы айып тагылганы кабарланды. Белгилей кетсек, так ушул адамдар 6 жыл мурда парламенттик комиссиянын отурумунда криминалдык төбөл Азиз Батукаев айыкпас илдетке кабылганын айтып ишендирүүгө аракет кылышкан. Бирок ошол эле мекемеде иштеген дарыгерлер муну төгүндөп, врачтар эки жаатка бөлүнүшкөн. Что если в костном мозге количество бластных клеток более 20% это острый лейкоз. Батукаев, у него кровь была хорошая. Печёночные тесты в норме, ЭКГ в норме, все в норме. Можно в космос летать. 2013 жылы Батукаевтан анализ алган дарыгерлер криминалдык төбөл лейкоз эмес, аз кандуулук менен жабыркайт деп айтып чыккан үчүн коркутууларга кабылганын билдиришкен эле. Силер барып ошол функция жасаганыңарды жазбай келгенсиңер. Ошонун негизинде биз сени түрмөгө отургуза алабыз. Сен деген Яха Батукаеванын машинасында жалгыз баргансың деп айттык. Кайсы депутат фамилия знать вас бы? Вот Мадаминов Мурадил Гаиповичти таныдым, башка берки депутатын бул жакта отурат ал киши дагы, бирок мен фамилиясын билбейт экенмин. Парламенттин зданиясында депутаттар келип, врачтарды коркутуп, каматам, үркүтөм деп здание парламента
не упротался. Маалыматтарга караганда дарыгерлерден тышкары учурда мурдагы бир катар жогорку кызматта отургандар дагы суракка чакырылууда. Алардын арасында экс-министр Динара Сагимбаева, мурдагы вице-премьер-министр Шамиль Атахановтордун аттары аталып жатат. Бирок Айыз Батукаевди бошотууга дарыгерлерден тышкары сот, прокурорлор, жазаларды аткаруу кызматынын жетекчилиги, акыйкатчы дагы катышканы көпчүлүккө маалым. Эң биринчилерден болуп ошол кездеги омбудсмен Турсунбек Акун криминалдык төөл мөөнөтүнөн мурда чыгарылбаса өлүп калмак деп үн катып, кайра-кайра массалык маалымат каражаттарына интервью берип турган. Гликоз деген оору менен ооруткен, бул каннын рагы да. Кан бүт раковый клеткалар толуп кеткен. Андан тышкары боорду эме каптап кеткен, чел каптап кеткен. Сироз печени, сироз болуп кеткен да. Толугу менен боор баягы эметип кеткен да, баягы эмеге толуп кеткен. Ошон үчүн бул жашоого баягы өлүмдүн алдындагы адам да. Дарылганга мүмкүн эмес. 6 жыл мурда парламенттик комиссия акыйкатчы Турсунбек Акун 5 ай ичинде Баттукаев отурган түрмөгө 72 жолу кирип чыкканын аныктаган. Айыз Баттукаев абактан чыгарда эч бир мыйзам бузуу болгон жок деп ошол кездеги башкы прокурор Айда Салянова дагы парламенттин отурумунда бир нече жолу кайталаганын көпчүлүк унутпаса керек. Лечение керек деген сөзү жок. Ал жерде в соответствии с перечнем, который является основанием для представления осужденного к отбыванию наказания, он подлежит освобождению от наказания. Сейчас фонда перечень заболеваний труса, ал перечень бойынша футхаруга, бошотуга, булор бойынша жатса, анда мен ойлойм, прокурордун кыймыл аракетинде эч бир мыйзам бузуу жок. Дарыгерлер жазып берген бүтүмдүн негизинде Айыз Батукаев неше абакта бир күн ичинде каралып, Нарын шаардык сотунун чечими менен мыйзамдагы оору ошол күнү эле өлкөдөн чыгып кеткен. Бул чечимге келүүнүн эң негизги себеби атайын медициналык комиссиянын корутундусу чыккан. Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан бекитилген жобого ылайык мунун оорусу жаза өтөөдөн бошотулган негиз болот. Нарын шаардык сотунда биринчи инстанция качантан бери ушинтип жазып калды эле бизге. Немедленно вступает в силу деп. Бул деген экинчи инстанция болсо мен түшүнөм, автоматически вступает в силу. Айыз Батукаев абактан чыккандан кийин аны аэропорттогу атайын жалданган учакка чейин жеткирүү вазифасы жаза аткаруу кызматына жүктөлгөн. Ошол кездеги жетекчиси генерал Зарылбек Рысалиев Нарындан Манас аэропортуна чейин балдары коштоп узатканын өзү деле моюн калган. Алар эми жип менен барышты. Биздин балдар форестерде бир эски машина. Чыгып неметкенден кийин чогу чыккандан тилер урактык. Эми жогоруда аталгандардын баары суракка чакырылышы мүмкүн. Андан тышкары Айыз Батукаев абактан бошотуу үчүн мамлекеттик органдардын биргеликте иш алып баруусун, мыйзамдагы ооруну жогорку деңгээлде узатууну уюштургандар дагы аныкталса керек. Белгилей кетсек, 6 жыл мурда бул окуя коомдук резонанс жараткандыктан акыйкатчы Турсунбек Акун менен вице-премьер-министр Шамиль Атаханов кызматтан алынган. Ал эми Батукаевди абактан бошотуу тууралуу өкүм чыгарган Нарын шаардык сотунун судьясы Жапар Эрматов тескерисинче кызматынан жогорулатылган. Элизат Эркинтур, Владимир Кулбалдиев, НТС Жумалык. Мыйзамдагы уру минтип жогорку уюшкандыкта абактан аэропортко чейин узатылып жатканын көпчүлүк өлкө уюшкан кылмыштуу топторго утулуп калды деп баалашты эле. Айыз Батукаев алыста жүрсө дагы таасирин жоготпосо керек. Бул жумада Россиянын Санкт-Петербург шаарында мекендештерин уурдап, уруп, сабап, тоноп, опузалап, акча талап кылып жүргөн эки кыргызстандык кармалды. Алар эки өлкөнүн күч органдары биргеликте жүргүзгөн атайын операция учурунда колго түшкөн. Ал эми Бишкектеги чоң эле дүкөнгө кинодогудай эле куралдуу кол салуу болду. Беткап кийген эки адам түн ичинде кирип келип, бири күзөтчүнү коркутуп сабаса, экинчиси кассирди ургулап, акчанын баарын алып кеткен. Элдин төө чачын тик тургузган окуя Бишкектин Алтын Казык жаңы конушунда болду. Россияга иш издеп кеткен эне 9 жашар баласын бир тууганына таштап кетсе, таякеси өспүрүмдү тарбиялайм деп унага сүйрөткөн. Муну кошуналары көрүп токтотуп калбаса, окуя кандай аяктамак айтуу кыйын. Жергиликтүү тургундар милиция чакырып баланы сактап калышкан. Денесинин баары сыйрылган бала ооруканага жеткирилип, Россияда иштеп жүргөн энеси шашылыш чакырылды. Апта аягында эне бала жолугуп, азыр укук коргоочулар аларга көмөк көрсөтүүдө. Ал эми таякесине карата кылмыш иши козголду. Бирок камалган жок. Энеси 9 жаштагы уулун өзү менен кошо чет өлкөгө алып кетүүгө азыр акча издеп жатат.
Ошто атагы чыккан ишкер Жалил Атамбаев журналисттерди ооздуктоону көздөдү. Анын таасири жана бизнеси тууралуу иликтөө жасаган Азаттыктын каларчысы Ыдырыс Исаковду сотко берди. Жалил Атамбаев ушул иште дагы өзүн чоң ишкер көрсөткүсү келдиби, же көп акча кармап көнүп калганбы, элчилеп 1-2 же 10 миллион эмес, дароо 50 миллион сом өндүрүп берүүнү өтүндү. Мындай таасирдүү адамдын ишин сот дагы дароо кабыл алган. Ош шаардык сотунда 17 майда өтө турган болду. Муну укук коргоочулар, журналисттер коомчулугу сөз эркиндигин кысуу катары кабыл алып, президентке чейин кайрылуу жасашты. Биринчи жолку аракетибизде ал өзү качып кеткен, а кийинкисинде биз аны таба алган жокпуз мындай алганда. Бирок биз жана ортомчуларынан, жакын адамдарынан айттырган учурлар болгон. Анан эми азыр ошо маалда качып, анан азыр кайра бирдемени далилдейм деген мен түшүнө электим. Бул иликтөө чынчында келгенде мындай 2 айга жакын созулган да. Аябай мындай терең иликтөө болгон. Көп материал чогулган, анын баардыгы эле батып калган жок. Дагы бир таасирдүү адамдын сыйын көрө коем деп, бул жумада депутаттар көпчүлүктүн жемесине кабылышты. Бир тууга Матраимовтор Карасуу районунда жеңиш күнүнө карата спорттук мелдеш өткөрүп, эл өкүлдөрүн, өкмөт мүчөлөрүн конокко чакырышкан. Негизи чакырылгандардын баары эле барса керек. Мурдагы бажычы Раим Матраимов уюштурган тойдун төрүндө Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков баш болгон 20 депутат, биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов, губернаторлор, элчилер отурушту. Мындайынан караганда мыйзам бузулган жок. Майрам күнү ким кайда барат өзү билет. Бирок бажы кызматынын мурдагы төрага орун басары Раим Матраимов топтогон байлыгынын булагы тууралуу коомдо көп айын кептер айтылып жүрөт. Аны финансы полициясы дагы жарым жылдан бери текшерип бүтө албай жатат. Андыктан ал уюштурган тойго барууга депутаттардын, өкмөт мүчөлөрүнүн моралдык укугу жок болчу дегендер четтен табылды. Матраимовтордун иш чарасына катышкандардын айрымдары сын айтып жаткандарды түшүнө албай убара болсо, кээ бири ал тойго билбей барып калдым деп актанса, башкасы ачуу сөздөрдү кабыл алууга даярмын деп чыгышты. Эмнеси болсо дагы Раим Матраимов өткөргөн той эмес, анын коноктору талкууга жем таштады. Кыргызстандын армиясы 2 тиг учак жана соттолгон 9 унаа менен толукталды. Россия кайтарымсыз негизде аскерий техникалык жардам көрсөттү. Аны салтанаттуу түрдө тапшыруу аземи Кант шаарындагы авиабазада болуп, Россиянын коргоо министри Сергей Шойгу менен Кыргызстандын башкы штабынын жетекчиси Райымберди Дүйшөнбиев катышты. Жардамга келген вертолеттерду 8 жыл пайдалансак болот, анткени 2027 жылы колдонуу мөөнөтү аяктайт. Бул тиг учактар 1987 жылы чыгып, 5 жыл мурда капиталдык ремонттон өткөрүлүптүр. Бул аптада Бишкек шаары 141 жашка толду. Борбор калаа 1878 жылы 29 апрелде Пишпек деген аталышта түзүлгөн. Ошондон тарта шаардын биринчи көчөлөрү түшө баштаган. Иш 3 жыл өткөндөн кийин жашылдандыруу үчүн бак тарактары тигилип, ал учурда Пишпекте 752 үй жана 100 боз үй гана бар болгон. Борбор калаа 1930 жылдары өнүгүү жолуна түшүп, стратегиялык объекттер курулуп, парк, бульварлар пайда боло баштаган. Бишкек шаарынын туулган күнү жыл сайын шаңдуу өткөрүлүп турат. Бул жолу да калаа бийлиги майрамдык салтанат уюштурам деп айрымдардын сынына кабылды. Шаар күнүн белгилөөгө бюджеттен 2 миллион сомдой бөлүнүптүр. Бул каражатка ар кандай иш-чаралар уюштурулду. Ал эми кечкисин борбордук аянтта чет өлкөдөн чакырылган ырчылар концерт коюшту. Алардын гонорары мамлекеттин казынасынан эмес, демөөрчүлөр тарабынан төлөнгөнү айтылууда. Бирок айрымдар шаан шөкөткө эле ушунча акча коротуунун кажети бар беле деп чыгышты. Мунун деле жөнү бар. Борбор калаада чечилбеген маселелер чаштан көп. Жергиликтүү ырчы чоорчуларды чакырып, концерт уюштуруп, шаардыктарды куттуктап койсо деле жетиштүү болмок. Ал эми үнөмдөлгөн акчага бир жаңы конуштун жок дегенде бир көйгөй чечилип калбайт беле. Сиздер менен апта жыйынтыгын чыгарган жумалык программасы болду. Алдыда Жамалбек Жумаевдин параллель берүүсүн көрүңүздөр. Саламатта туруңуздар.